Саламатсыңарбы, урматтуу окуучулар. Бүгүнкү сабакты мен уксам унутам, көрсөм эстеймин, аткарсам түшүнөм деген Кытай ойчулунун сөзү менен баштагым келет. Анткени силер сабактан көргөнүңөрдү өз алдыңарча аткарып, менчиктештирилген билимге ээ болушуңарды каалаймын. Балдар, биз силер менен өткөн сабакта металлдар боюнча сүйлөшкөнбүз. Металлдардын мезгилдик системада алган орду, алардын физикалык касиеттери жана химиялык касиеттери менен таанышкансыңар. Эми мына ушул металлдар деген теманы улантып, бүгүнкү сабакта силер менен шылычтуу металлдар жана шылычтуу жер металлдарынын касиеттери менен таанышасыңар. Бүгүнкү сабактагы маалыматты кабыл алып, жазууга жана окууга даяр болсоңор, анда дептериңерге бүгүнкү сабактын темасын жазып алсаңар болот. Бүгүнкү сабактын темасы шылычтуу металлдар, натрий, калий, шылычтуу жер металлдары, магний, кальций, суу жана суунун шорлуулугу деген тема. Бүгүнкү сабакта силер шылычтуу металлдар жана шылычтуу жер металлдары менен таанышасыңар. Натрийдин атомунун түзүлүшүн жазып үйрөнүп, ошондой эле шылычтуу жер металлдарында катарына кирген элементтердин атомдорунун түзүлүшүн жазып үйрөнөсүңөр. Жана ошондой эле шылычтуу жер металлдарынын касиеттери менен таанышасыңар. Алардын химиялык касиеттери менен таанышып, жана суунун шорлуулугу боюнча маалымат аласыңар. Балдар, мезгилдик системада биринчи топто жайланышкан элементтер, экинчи мезгилде жайланышкан литий, натрий, калий, рубидий, цезий, франций бул шылычтуу металлдар болуп саналат. Мезгилдик системанын биринчи тобунда жайланышкан элементтер шылычтуу металлдар деп аталат. Анткени бул шылычтуу металлдар деп аталгандыгынын себеби булар самын сыяктуу болгон жылмышкак көбүктөрдү пайда кылган металлдар. Ошондуктан буларды шылычтуу же болбосо шылычты пайда кылуучулар дегенди түшүндүрөт экен. Мына ушул биринчи топтун элементтери боюнча маалымат аласыңар. Демек, бул топто литий, натрий, калий, рубидий, цезий, франций жана унунений деген элемент жайланышкан. Литийдин катар саны 3, атомунун массасы 7. Анткени 6,94 болгондуктан тегеректеп биз 7 деп алабыз. Ал эми натрий элементи 11 катарда турат, атомунун массасы 23. Ал эми калийдин катар саны 19, атомунун массасы 39-га барабар. Рубидийдин катар саны 37, атомунун массасы 85,4-кө барабар. Цезийдин катар саны 55, атомунун массасы 132. Францийдин катар саны 87, атомунун массасы 223. Унунений бул катар саны 119, атомдук массасы 316-га барабар. Мына ушул шылычтуу металлдардын тобуна кирген элементтер, бул элементтердин ар биринин касиеттерине токтолуп көрөлү. 1807 жылы Англияда Деви деген окумуштуу натрий жана калийди ачкан. Араб тилинде натрун деп атаган. Натрун деген бул сода дегенди түшүндүрөт, же болбосо көбүк зат, жылмышкак дегенди түшүндүргөн. Же болбосо арабча калий бул алкали. Алкали деп дагы атаган. Алкали деген сөз бул поташ. Анткени калийдин карбонатынын техникалык аталышы поташ деп аталат экен. Демек, буну биринчи жолу бул элементтердин ачылышынын тарыхы мына ушундай. Ал эми 1817 жылы Швецияда Арфведсон литийди ачкан. Литос деген бул таш дегенди түшүндүрөт экен. Литосферада жайланышкан дегенди түшүндүрөт. Же болбосо 1860 жылы Германияда Бунзен рубидийди ачкан. Рубидий бул кочкул кызыл деген сөздү түшүндүрөт экен. Анткени спектрдин кызыл түсүнө окшош түстү берген рубидий. Ошондуктан рубидис деп аталып калган. Андан кийин 1939 жылы Францияда франций элементи ачылган. Бул Франциянын атына коюлган. Француз окумуштуусу Перри ачкан. Андан кийинки элемент бул цезий. Цезий деген сөз бул асман көк дегенди түшүндүрөт. Анткени спектрдеги ачык көк түстүн түсүн берген. Мына балдар, шылычтуу металлдардын ачылыш тарыхы мына ушундай экен. Шылычтуу металлдардын дагы бир өзгөчөлүгү, шылычтуу металлдардын туздары
Мисал үчүн натрийдин хлориди галлит деп аталат. Жана натрийдин хлориди менен калийдин хлоридин көбөйтүүсү сильвинит деп аталат. Натрийдин сульфатынын 10 молекула сууну кармаган кристаллы гидраты Глаубер тузу деп аталат. Булар жаратылышта минерал түрүндө кездешет. Мына ушул туздарынын эритмеси ар түрдүү түстөгү жалынды берет экен. Натрийдин туздарынын эритмелери сары жалынды берет. Ал эми литийдин туздарынын эритмеси малина түстөгү күлгүн кызыл түстү берет экен. Ал эми калийдин эритмелери болсо, калийдин туздарынын эритмелери сыя көк түстөгү жалынды берет. Ал эми рубидийдики болсо, рубидийдики ачык кызыл түстөгү түстү берген жалынды берет. Ал эми цезий болсо өзү аты эле көк деген түстү айтып турат. Демек цезий көктөгү жалынды бөлүп чыгарып күйөт экен. Демек шылычтуу металлдардын өзгөчөлөнгөн айырмасы алардын туздары жалынды боешу менен өзгөчөлөнүп экен балдар. Ошондой эле шылычтуу металлдардын атомдорунун түзүлүшүн карап көрөлү. Шылычтуу металлдардын катарына кирген натрийдин атомунун түзүлүшү эң акыркы катмарында 3-эсте 1 электрон жайланышкан. Ошондуктан сырткы электрондук катмарында 1 электрон болгондуктан анын кычкылдануу даражасы 1-ге барабар, валенттик электрону 1 экен. Ал эми калийди алып көрсөк, калий 4-үнчү мезгилде жайланышкандыктан акыркы катмарында 4-с 1 болуп бүтөт. Демек 4-эсте 1 электрон болгондуктан 4-эстеги 1 электрон валенттик электрон болот. Ал эми ошондуктан калий дагы кычкылдануу даражасы +1 болот экен. Андан кийин 3-П жана 3-Д катмарындагы электрондор жайгашат. Балдар, бул жерден бул эки элементтин окшоштук жагын карасаңар, сырткы электрондук катмарында бирден электрону бар. Мына ушул 1 электронун башка элементке берүү менен +1 кычкылдануу даражасына ээ болот жана булар 1 валенттүү элементтер. Биринчи топто жайланышкандыктан шылычтуу металлдар 1 валенттүү элементтер деп айтылат. Атомдордун радиусун салыштырып көрөлү. Литий катар саны 3, сырткы электрондук катмарында 1 электрону бар. Натрий катар саны 11, сырткы электрондук катмарында 1 электрону бар. Калий катар саны 19, сырткы электрондук катмарында 1 электрону бар экен. Атомдорунун радиусу, иондошуу энергиясы, атомдордун радиусу жогорутон төмөн көздөй жогорулайт. Иондошуу энергиясы төмөндөн жогору көздөй жогорулайт экен. Эми бул элементтердин окшоштук жагын карап көрсөңөр. Литийдин акыркы катмары 2-эсте 1, натрийдин акыркы катмарында 3-эсте 1, калийдин акыркы катмарында 4-эсте 1, андан кийин калийден кийинки турган рубидий элементин акыркы катмарында 5-эсте 1 болуп бүтөт. Демек, бул элементтердин окшоштук жагы бардыгы сырткы электрондук катмарында сте 1 электрон болуп бүтөт экен. Ошондуктан булар 1 валенттүү элементтер. Мына ошон үчүн алар бир топто жайланышкан. Булардын окшоштугу атомдорунун түзүлүшүндө. Ошон үчүн булар биринчи топто шылычтуу металлдардын тобуна жайгашкан. Химиялык касиети. Натрий күкүрт менен кошулган учурда температураны таасир эткенде натрийдин сульфиди пайда болот. Бул учурда натрий электронун берет, күкүрт электронду кошуп алат. Дайыма булар калыбына келтиргичтер. Натрийдин сульфиди пайда болот. Же болбосо литий кычкылтек менен кошулганда бардык шылычтуу металлдар кычкылтек менен кошулат. Ошого мисал катары литий менен жазып көрөлү. Литий менен жазып көрсөк, анда оксид пайда болот. Оксидинин формуласы литий 2O же болбосо R2O. Бул учурда литий электронун берет, кычкылтек электронду кошуп алат. Кычкылдануу калыбына келүү реакциясы жүрөт. Берген жана кошулган электрондорду берүү менен теңдемени теңдеп коебуз. Демек, оксид пайда болот экен. Демек, бардык шылычтуу металлдар температуранын таасири астында кычкылтек менен кошулуп, оксидтерди пайда кылат. Ал эми, мисалы натрий менен кошсок деле, натрийдин пероксиди пайда болот. Шылычтуу металлдардын башка элементтерден дагы бир айырмаланган касиети бул периоксидтерди пайда кылат. Өтө кычкылдарды пайда кылат. Бул өтө кычкылда натрий 2O2 деген зат. Бул натрийдин өтө кычкылы болуп саналат. Бул учурда натрийдин кычкылдануу саны +1,
кычкылтектин кычкылдануу саны -1 болот. Демек, натрийдин пероксиди деп аталат. Же болбосо натрийдин өтө кычкылы деп дагы атайбыз. Ал эми калий менен кошулган учурда жогорку температурада калийдин пероксиди пайда болот. Калий 2, O2. Бул учурда калийдин кычкылдануу даражасы +1, кычкылтектин кычкылдануу даражасы -1. Демек, калийдин пероксиди пайда болот экен. Демек, шылычтуу металлдардын башка элементтерден айырмаланган касиети кычкылтек менен кошулганда жогорку температурада пероксидтерди пайда кылат. Пероксидтерде кычкылтек -1 кычкылдануу даражасына ээ болот экен. Андан кийинки касиети металлдар суутек менен аракеттенишкен учурда металлдардын гидриттери пайда болот. Мында металлдан суутекти көздөй электрон өтөт. Суутек -1 кычкылдануу даражасына ээ болот экен. Ошондой эле хлор менен кошулган учурда биринчи топтогу элементтер металл, хлор, хлоридтер пайда болот. Бул учурда дагы металлдан хлорду көздөй электрон өткөн болот. Металлдын хлориди пайда болот. Суутек менен аракеттенишип гидриттерди пайда кылат экен. Хлор менен аракеттенишип хлоридтерди пайда кылат. Балдар, бул металл деген жазуунун ордуна силер биринчи топто турган бардык металлдарды алып жазып көрсөңөр болот. Мына ушундай теңдемелерди жазуу менен өз билимиңерди бышыктасаңар дагы болот. Ошондой эле биринчи топто турган бардык металлдар менен хлор менен кошуп жазып, пайда болгон бардык биринчи топтогу металлдар менен хлорду кошуп, алардын теңдемелерин жазып, билимиңерди жыйынтыктасаңар дагы болот. Андан кийин бардык шылычтуу металлдар суу менен аракеттенишет. Шылычтуу металлдар суу менен аракеттенишкенде гидроксидтер пайда болот. Мисалы, калий суу менен кошулган учурда калийдин гидроксиди жана суутек бөлүнүп чыгат экен. Андан кийин балдар, мына ушул суу менен аракеттенишкен учурда шылычтуу металлдар абдан бат реакцияга кирет. Мына ушул шылычтуу металлдардын суу менен аракеттенишин төмөнкү видеодон көрсөңөр болот. Мисалы, литий металлы бул шылычтуу металлдар керосинде сакталат. Анткени өтө активдүү металлдар болгондуктан абада тез эле кычкылтек менен кошулат. Ошондой эле шылычтуу металлдар өтө жумшак металлдар, күмүштөй жалтырак. Аны кадимки бычак менен кескенге болот. Өтө жакшы кесилет, жумшак металл болгондуктан. Силер көрүп турган металл бул литий металлы. Литий металлын бычак менен кесип, бир аз бөлүгүн сууга салган учурда абдан активдүү реакцияга кирет экен. Мына силер көрүп тургандай литий суу менен реакцияга кирди, абдан тез реакция жүрүп атат. Мына ушул реакциянын жүрүп, натыйжада идиште литийдин гидроксиди пайда болгондугун биз индикатор менен аныктап алсак болот. Литий толук бойдон суу менен реакцияга киргенден кийин пайда болгон затты биз индикатор менен текшерип көрөбүз. Индикаторду тамчылаткан учурда фенолфталеинди түссүз күлгүн кызыл түскө өтөт. Демек, идиште литийдин гидроксиди пайда болду. Жана ошондой эле суутек бөлүнүп чыкты. Андан кийинки металл натрий металлы. Натрий дагы литийге окшогон. Бул дагы жалтыраак металл. Керосинде сакталат. Бардык шылычтуу металлдар керосинде сакталат. Анткени абага чыкканда кычкылтек менен кошулат. Натрийди да бычак менен кесип алууга болот, жумшак металл. Аны кесип, бир аз бөлүгүн сууга салган учурда натрийге суу таасир этет, кошулат. Башкача айтканда, натрий суу менен аракеттенишкенде чыркыраган үн чыгаруу менен реакцияга кирет. Анткени абдан активдүү реакцияга кирет жана суутекти бөлүп чыгарат. Эгерде силер жакшылап байкасаңар, мына натрий абдан тездик менен суу менен аракеттенишкендигин көрүп турасыңар. Пайда болгон идиште натрийдин гидроксиди пайда боло тургандыгын биз азыркыдай эле фенолфталеиндин эритмеси менен билсек болот. Фенолфталеиндин эритмеси күлгүн кызыл түскө өтөт. Демек, шылычтуу металлдар суу менен өтө активдүү реакцияга кирет жана суутекти сүрүп чыгара алат экен. Жакшылап байкасаңар, абдан тездик менен реакция жүрүп атат. Эгерде ушул идиштин үстүнө
айнек воронканы коюп суутекти жыйнап суутектин бөлүнүп чыккандыгын дагы көрсөк болот. Мына фенолфталеинди тамчылатса натрийдин гидроксидинин пайда болгондугун көрүүгө болот. Эгерде калийди алсак, калий деле натрий сыяктуу, литий сыяктуу суу менен абдан тездикте реакцияга кирет. Калий дагы керосинде сакталат. Аны бычак менен кесип сууга салган учурда литий сыяктуу жана натрий сыяктуу абдан тездик менен реакцияга кирет экен. Ал эми пайда болгон заттардын гидроксидтер пайда боло тургандыгын биз силер көрүп тургандай фенолфталеиндин эритмесин тамчылатканда гидроксидтерде кызыл түскө өзгөрөт. Мына калий абдан тездик менен реакцияга киргендиктен от чыгаруу менен реакцияга кирет. Суутекти бөлүп чыгарат. Калий суу менен реакцияга киргенде өтө тездик менен. Улам карап турсаңар, литий жайыраак реакцияга кирсе, ага караганда натрий өтө тездикте реакцияга кирди. Ал эми калий болсо өтө тездикте күйүү менен реакцияга кирет. Калийдин гидроксидин пайда болгондугун биз фенолфталеиндин эритмеси менен билебиз. Мына балдар, силер шылычтуу металлдардын касиеттери менен тааныштыңар. Шылычтуу металлдар биринчи топтун элементтери. Биринчи топто жайланышкандыктан алардын валенттүүлүгү дагы бирге барабар жана кычкылдануу даражасы дагы бирге барабар. Анда эмесе силер менен шылычтуу жер металлдары менен таанышып көрөлү. Шылычтуу жер металлдары бул Менделеевдин мезгилдик системасында экинчи топто жайланышкан элементтер. Булар кайсылар? Бериллий, катар саны 4, атом массасы 9. Магний, катар саны 12, атом массасы 24. Кальций, катар саны 20, атом массасы 40. Стронций, катар саны 38, атомдук массасы 87. Барий, катар саны 56, атомдун массасы 137. Радий, катар саны 88, атомдук массасы 226. Унун белий, катар саны 120, атом массасы 320-га барабар болгон элементтер. Бул элементтердин кандай окшоштуктары бар, балдар? Ушул экинчи топтогу элементтердин эң негизги өкүлү магний. Карап көрөлү. Ушу магний жаратылышта хлорофилдин курамында жашыл түстү берип турат. Фотосинтез процессинде магний катышат. Хлорофилди түзүп туруучу элемент магний болуп саналат. Ошондуктан бул жаратылышта жана адамдын организминде абдан маанилүү элемент болуп саналат. Шылычтуу жер металлдарынын ичинен магний маанилүү элемент экен. Бул көбүнчө чанактуу өсүмдүктөрдүн курамында абдан көп. Атомун түзүлүшүн карасак, сырткы электрондук катмарында 3-эсте 2 электрону бар. Балдар, салыштырып көрсөңөр, биринчи топтогу элементтерде шылычтуу металлдарда акыркы катмарында 1 электрон болсо, ал эми шылычтуу жер металлдарында акыркы катмарында 2 электрону бар. Демек, магнийде 3-эсте 2 электрону бар болгондуктан булардын кычкылдануу даражасы жана валенттүүлүгү 2 болуп саналат. Ал эми атомдордун радиусун алып көрсөк, бериллий, магний жана кальцийди салыштырып көрөлү. Азыркыда эле шылычтуу металлдарда сыяктуу эле булардын катар саны өскөн сайын атомдордун радиусу өскөндүгүн көрүп турасыңар. Стронцийдин 5-чи мезгилде болгондуктан атомдун радиусу бериллийге караганда бир кыйла чоң экендиги көрүнүп турат. Эгерде атомдук түзүлүшүн карасаңар, бардыгы эң акыркы катмарында С'те 2 электрон болуп бүтөт, кычкылдануу даражалары +2 болот. Демек, шылычтуу металлдарда 1 болсо, шылычтуу жер металлдарында 2 болуп саналат экен. Булардын атомдордун радиусун салыштырсак, булардын атомдордун радиусу шылычтуу металлдар сыяктуу жогорутан төмөн карай жогорулаган. Ал эми иондошуу энергиясы төмөндөн жогору карай дагы жогорулайт экен. Бул касиет бардык металлдарга тиешелүү. Шылычтуу жер металлдарынын химиялык касиетин карап көрсөк, суутек менен аракеттенишкенде гидридтерди пайда кылат. Металл H2 деген бирикмени пайда кылат. Бул учурда дагы суутек -1 кычкылдануу даражасына ээ болот. Гидридтерди пайда кылат. Ошондой эле хлор менен кошулганда металл хлор 2 деген
хлоридтерди пайда кылат. Металл хлор 2 деген. Бул учурда металлдан 2 электрон хлорду көздөй өткөн болот. Мында хлоридтер пайда болот. Ошондой эле шылыштуу жер металлдары кычкылтек менен кошулат. Температуранын таасири астында металлдын оксиди пайда болот. Металлдын оксиди +2 жана -2. Ж болбосо металлдан кычкылтекти көздөй 2 электрон өтөт. Ошондой эле күкүрт менен кошулат. Күкүрт менен кошулган учурда металл +2, күкүрт -2 болот. Металл электронун күкүрткө берет. Металлдын сульфиттери пайда болот экен. Шылыштуу жер металлдары ошондой эле азот менен кошулат. Азот менен кошулган учурда металл +2 кычкылдануу даражасына, азот -3 кычкылдануу даражасына ээ болот. Мында нитриттер пайда болот. Суу менен аракеттенишкенде гидроксидти пайда кылып суутекти сүрүп чыгарат. Шылыштуу металлдарга окшош, демек гидроксидтерди пайда кылат экен. Ошондой эле суу менен шылыштуу жер металлдары суу менен аракеттенишкенде гидроксидтерди пайда кылат жана суутекти сүрүп чыгарат. Мисалы, магний суу менен аракеттенишкенде магнийдин гидроксиди пайда болду. Кальций суу менен аракеттенишкенде кальцийдин гидроксиди пайда болот экен. Ошондой эле кислоталар менен аракеттенишет. Магний кислота менен аракеттенишкенде суутекти сүрүп чыгара алат. Анткени металлдардын электрохимиялык чыңалуу катарында суутектин сол тарабында жайланышкан суутекти сүрүп чыгара алат. Мында да кычкылдануу калыбына келүү реакциясы жүрөт. Металл электронун берип кычкылданат, суутек электронду кошуп алып калыбына келет. Балдар, мына ушул шылыштуу жер металлдарын силер менен сүйлөшкөн учурда суунун шордуулугуна көңүл бурушубуз керек. Суунун шордуулугу деген эмне? Суунун курамында кальций, магний жана гидрокарбонаттардын, сульфаттардын, хлоридтердин болушу бул суунун шордуулугу деп аталат экен. Кальцийдин, магнийдин, гидрокарбонаттардын болушу бул суунун шордуулугу. Эми суунун шордуулугу экиге бөлүнөт. Туруктуу шордуулук жана убактылуу шордуулук болуп саналат. Туруктуу шордуулукта бул кальцийдин сульфаты, кальцийдин хлориди, магнийдин хлоридтери, башкача айтканда сульфаттар жана хлоридтер болгон шордуулук бул туруктуу шордуулук болуп саналат. Ал эми убактылуу шордуулукта магнийдин гидрокарбонаты, кальцийдин гидрокарбонатынын болушу бул убактылуу шордуулук же болбосо карбонаттуу шордуулук деп аталат. Ал эми туруктуу шордуулук бул карбонаттуу эмес шордуулук деп аталат. Демек, суунун шордуулугу бул туруктуу шордуулук менен убактылуу шордуулуктун суммасы бул суунун шордуулугу деп аталат экен. Демек, шордуу суу менен кадимки суунун айырмасы мына ушул курамындагы хлоридтердин, сульфаттардын, гидрокарбонаттардын болушу менен айырмаланат экен. Мына балдар, бүгүнкү сабакта силер Менделеевдин мезгилдик системасында жайланышкан биринчи топтогу элементтер бул шылыштуу металлдар, ал эми экинчи топто жайланышкан шылыштуу жер металлдарынын айрым металлдарынын атомдорунун түзүлүшү жана алардын касиеттери менен тааныштыңар. Ошондой эле эң маанилүү болгон экинчи топтун элементтери болгон бул кальций жана магний элементтери менен тааныштыңар жана ошондой эле суунун шордуулугу боюнча маалымат алдыңар. Мына ушуну менен бүгүнкү сабакты аяктайбыз. Силер менен кайрадан көрүшкөнчө саламатта болгула. Көңүл бурганыңарга чоң рахмат.